Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Маданият айылында турабыз. Маданияттан өспүрүмдүн өртү Жеңиш акадан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Жеңиш ака маалыматты берсе, жакшы өспүрүм аттар чыгарат. Бул чыгарылыштагы өспүрүмдүн маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Туугандар, кайсыл жерден жазып көрүп жатасыздар сиздер, комментарий жазып коюңуздар. Өспүрүмдүн өртүнүн удаарын издегендерге Жеңиш саяпкер менен байланыша бересиздер. Жеңиш ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Кел, кел. Өспүрүмдүн удаарын алып келип коесуз, буюрса. Сезонду баштадык. Өспүрүм сезон башталды. Чыгарылыш өтө зор чыгарылыш болот окшойт. Кудай кааласа. Узуну, мүчөлүүсү чыгат экен. Эми канча жаштагы өспүрүм чыгарабыз? Сындуу экен. Жыл эсебинде 3 жаш. Мында 3 жаш. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Иштериңиз жакшыбы анан? Шүгүр, рахмат. Бышты, мынандайча айтканда. Бышты, а? Азоо бул. Минилген эмес, азоо, а. Азоо, баш жаман чоң го жаныбардын. Туяктарын тартып коелу. Төрт казыгы таза аза. Бул така дагы көрө элек экен, а? Жок, така дагы көрө элек. Така дагы көрө элек. Дегендерге. Тарбиялаймын, минемин, ат кылам, энчи кылам дегендерге экен да. Бою канча чыгат? Породасы кандай болду бунун? Бою 1.60ка өлчөп алсын да. 60ка өлчөп ала берет. Анан породасы старотип орлов. Старотипный орловский, рысак. Рысак. Мынакей, кличка койдуңуз, койбодуңузбу эми? Кличканы сен коюп берчи. Эл койсун ондо. Эл койсун. Орлов эле. Секейин бастырчу эми, мындай басыктарын көрөлү, туугандар. Мына, рысак издегендер байланыша бересиздер, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Тени башына, жебишине жооп бересиз, буюрса. Омуроолорунда мындай мүчөлөрүн байкаңыздар, узундугуну, өзүнү алып жүрүштөрүн көрүп турасыздар, чаткаяктарыны. Жаккан болсо, байланыша бересиздер, туугандар. Кайтара берем, мындай узактан, жакындан бизди чет мамлекеттерден көрүп жатышат. Мынакей, туугандар, кайсыл жерден көрүп жатасыздар, өзүңүздөр эл тараза, эл сынчы, бааны бересиздер. Качан келди эми бул? Келгенине 4 ай болду. 4 ай болдубу? Россиядан келгенби? Ооба. Ростовдон келген өзү түбү. Старотипный орлов деп келди дедиңиз. Келди, ооба. Кайманат койбодум дедиңиз кличканы. Эл коюп алсын. Эл коюп алсын. Коебу, Азия деп коебу, каприз дейби. Каалаганды алып, өзүнө баягы өзүнө мастап коюп алсын. Эме деп коет го баягындай, ниет кылып жүргөндөр ниетине жетсин дең, э? Мынакей, кабактарын көрүңүздөр. 60ка өлчөп алат дедің. Ооба. Мына, туяктарын тартып коелу. Көрүңүздөр кабактарыны. Токтот эми, мындай көкүрөк узундугунда, узундугу узун экен, эми өспүрүм экен да, дагы буюрса өсөт. Өсөт. Бастырчы эми, мына, узактан, жакындан көрүүчүлөргө бир жакшы чыгарылыштар туулайлы. Мына, өзүн дерзкий алып жүрөт экен жаныбар. Эми каприз дейби, барс дейби, эмне дедиңиз? Азия. Азия. Кандай деп койсо кой боло берет дедиңиз. Жаныбар. Эми баасы кандай болду? Чөнтөк баа белеби? Чөнтөк баа, жакын коем баа. Сизди эстеп жүрө турган эле баабы? Подарка эле боло турган. Подарка баа беле? 390 миңге коем. 390 000 сом, кеми болот. Кеми болот. Сүйлөшүүлөр болот. Болот. Номерлериңиз канча менен элем? +996. +996. 555. 555 менен. 89. 89. 52 82. 52 82. WhatsApp, Telegram иштейт, а? Бардыгы бар. Анда соодаңызды берсин. Биз шуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Доставкалар бар. Доставкалар болот, уюштуруп берилет. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Быштыны колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.